Mantan următor telegoruchilor bugun biz özgöçö limonad жасамакчыбыз туурабы. Анда кандай лимонаддын түрүн жасайбыз? Саламатсыңарбы? Жайында бардыгыбыз дарбыз жегенди аябай жакшы көрөбүз. Ошо биз бүгүн дарбыздын даамы менен лимонад жасап көрөлү. Ошо дарбыздын даамы бизди эч качан унутпаш үчүн. Мыкты, анда баштайлы. Жөн эле бокалдарга эмес, бүгүн мындай кызыктуу бокалдарга жасайлы. Лимон. Ар бир лимонадтын составында лимон болот. Анткени лимон ушу күн ысып атканда, адам тердеп атканда организмге аябай пайдалуу керектүү нерсе. Эми ар бир лимонадтын составында лимон суу, эми лимон сок болот. Канча грамм кошобуз? 10 граммдай. Эми сахарный сироп. Кумшекер сиробун кошобуз, э? Эми ар бири теле көрүшө өзүнүн табитине жараша бирөө таттуу жакшы көрөт, бирөө кычкыл жакшы көрөт. Ошондо ар бирөөнө по вкусу берилет да. Табитине жараша алса болот. Эми ушул дарбыздын даамын чыгара турган дарбыз сироп. Ушундай сиропторду силер шаардык базарларда, дүкөндөрдө таба алсаңыздар болот. Ушундай кичинекей бокалга бир 15 грамм сироп жетиштүү болот. Эми кийинки акыркы этап. Эми дагы газдалган суу менен толуктайбыз. Эми ушунун баарын жакшылап аралаштырыш керек. Лимонадыбыз даяр. Бирок мындай жөнөкөй кылып бербей, кичине кооздоп беребиз. Үстүнө дагы муз кошуп. Баары бир кооз нерсе. Кооз нерсе, көңүлдү ачат, даамды ачат. Мята жалбыраны. Мына урматтуу телегөрүүчүлөр, биздин дарбыз лимонадыбыз даяр болду. Ост тиели. Биздин дарбыз лимонадыбыз абдан чоң экен, бир ичсең кайрадан ичкиң келе берет. Андыктан телегөрүүчүлөр, сиздер дагы үйдөн дал ушундай лимонадды жасай алсаңыздар болот. Эмесе саламатта калыңыздар.